Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, биздин мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Кандайсыздар? Кой издегендер, кочкор издегендер, көрүңүздөр. Азыр мен сиздерге эки баш, эки ранасында турган кооз кочкорлорду көрсөтүп берем, туугандар. Булар таза арашандар экен, линиялары менен экен. Азыр бири тактайбыз. Ушунда биз Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу же болбосо Бишкектеги аэропорттун астындагы Дача-Суудан сатылып аткан ушу эки кочкорду көрсөтөбүз. Караңыздар. Карадан баштайлыбы, кызылданбы? Боло берет, карадан баштасаң, карадан башта. А мына сары бери турат, азыр бери айдап койсун. Бери айдап койгон. Тиш жарганбы сары кочкор? Тишин алмаштырды. Параметрлери кандай эми бул кочкордун? Бул кочкордун бою 88, кулагы 21 чыкты да. Цвет бренд экен, э? Цвет бренд, анан ата теги да күчтүү, тектүү эме. Линиясы барбы? Линиясы. Атасы Висяк деген кочкор, чоң атасы Корабльдин бир тууганы. Анан бунун прямой атасы ошо Варан да, Висяктын баласы. То есть бул Варандын баласы. Висяктын небереси. Висяк бул, менин угушумча, уйгурлардан чыккан, бул немеде, Новопокровкада Висяк. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Куйруктары, мына куйруктун арты, бели, колтуктары, башы, кулагы ак экен. Азыркы бренд болуп аткан өң жүнү щетка. Кармап көрсөтсө да болот, мойнунан кармасын, бир көрсөтөлү. Куйругу бир адамды оорутат экен, а мунуку куйрук. Көз тийбесин, жакшы, көкүрөктөрү, тумшугу, формасы. Машалла, мына куйрук. Мен буну жакында эле алдым, бирокчу мен эме кылып атам азыр, өзүң билесиң го, арашан койдорго үч койго, эки койго бир кочкор коюп, токтотуп эме кылып атам, эксперимент катарычы. Көрөбүз эми, ар линиядан урук алганга аракет кылып атам. Кийинки жылы билинет да эми, төл бергендечи, кийинки жылы, жылдын аягыбы. Азыр канча деген көрдүң, эмелерди, кочкорлорду койдук. Машалла, мына кочкорго сөз жок, карап коюңуздар. Өң баштары кантет, э? Өң баштары четкий, курсактуу экен, э, кочкор. Бренд цвет да. Бренд цвет. Атасынын сүрөтү бар, Висяктын эмесинин, небересинин 100% гарантиясы менен. Висяк бул, туугандар, уйгур туугандардан чыккан, Новопокровкада ошондой дешет менин угушум боюнча. Муну уйгурлар колдонду, уйгур туугандар. Кийин Кара Хусейин байке колдонгон болуш керек. Мен кышында короосуна барганда Висяктын балдары деп кочкорлор жүрөт эле. А мунун баасын сразу тактайбызбы же аягында экөөнү айтабызбы? Аягында эле айтайлы, толук катып берели. Так, кара кочкорго өтөлүчү. Эмне кочкор кара кочкор? Кара кочкор бул мага козусуна келген, козу кезинде. Бул эменин. Короодон алынганбы? Короодон алганбыз. Байкебиз бар, Носорогтун эмеси, небереси бул. А баягы кара кочкор Носорогтунбу? Чоң кочкор, билесиң го. Бул мына Висяктын эмеси, мына кличкасы Корабль да. Брендовый цветкичи, сарыныкы. Атасы Варан. Варандын бою 1 метр. А тиги кара козу кочкордуку атасынын бою 1 метр 8 сантиметр экен. Чоң экен да. Чоң экен, кыйла чоң экен. Анан бул Өзү канча жаш болду? 6 ай эм болот. А бул 6 айлыкпы? 6 ай, ушул айдын этеги болот да. Бою 85 ушу турушунда, кулагы 21. Бул жарым жылдык кочкор болсо, чоң экен, э? Чоң. 1 жаштагыдай эле көрүнөт экен. Мындан 200 сантиметр кичирээк окшойт анда, э? Жумурткаларын алсаң, разницасы билинет. Мына жумурткалары дейт, ана, туугандар. Кара алам деп, анан азыр эми бренд мода болгондон ушундай цветке өттүк да. Сары. Эми мен азыр бунун атасын алгым келди, каранычы. Кара кочкордун атасыбы? Атасын алып, анан бир жерден карап коем кара койдорду. Кара койлорго коесузбу? Кара койдо кылам арашандан. Булар таза арашан да эми. Бул караныкы атасы ошо Носорогтун эмеси. Баласы. Баласы. Энеси болсо Корабль. Сарыныкы болсо, атасы болсо ошо Варан деген кочкор, чоң атасы Висяк, энеси болсо Ландрастын кыздары да. Ошо кыздардын бул сары. Болду, эки жагы тең тектүү экен, туугандар. Конук деген эки жагы. Тектүү кочкорлор экен. Так. Мынау каранын бою жаман узун экен, а? Сөөктөрү дагы. Бул да метрден өйдө болот окшойт, э? Барат го эми. Мына, туугандар, о, жумурткаларынан айырмаласа болот дейт. Бул 1 жаштык, аркы 6 айлык дейт, туугандар. Мына, көрдүңүздөр, жумурткаларынан айырма болуп турат. Мен да эми байкадым. Так, тиги кочкор өтө брендовый, красивый кочкор болот экен. Куйруктары четкий, адамды өзүнчө бир оорутат. Кара кочкор эми баягыдай өтө чоң кочкор болот окшойт, э. Азыр эле субагай болуп, буттары узарып, куйруктары да мощный экен, сөөктөрү. Азыр бир башын көрүп коелу, бир кармап көрсөтөлүчү башын. Азыр бери кармады, туугандар, 6 айлык экен. Моюндары жаман узун экен, а, билимсизден. Экстерьери аябай жакшы. Бул азыр өсүп, баягы 13-12 жаштагы балдар арык, узун көрүнөт го. Мындай өсүп аткан мезгил экен да мындай. Ал жакшы бойго кетип атат. Мунун боюна жеткенде бул жоон, чоң болуп кетет окшойт. Бул чоң болот. Тиги 1 метр болушу мүмкүн, 1 метр плюс минус болушу мүмкүн болот да. Ал болсо атасынын боюна эле бара тургандай да, потому что мен билем да, тиги бунун атасы төл бергенде козулар көбү саткан да, а буну именно сатпай, өзүнө деп кармап турган, чоң чоң акчага келген. Та муну козу кезинде тандагансыз. Козу кезинде. Машалла, куйруктары кара кочкор, горбоносый, 6 айлык болсо чоң, э. Ачып көрсөтүп коеюн да, кичине сомнение болбосун элде. Майда тиш экен, а. А бул жаңы эле тишин которду. Бул 21 апрельский болуп калат, апрель дейм да, эме, майский. А бул болсо 22 январь да. Январский козубу? Жакшы чоңоюп турган да. Бир күзгө барганда дагы бир сөөк бузат экен да, анан жоондуктарга кетип, а, буюрса. Козу да бул. Туугандар, мынау кара кочкор деле күзгө алса жарайт. Мен рекордный кочкорду койгонуну Петровкада Алтынбек деген акебизден уктук. Кочкору өлүп калып, статус деген өлгөн жок, травма алып калды выставкада былтыр Кара-Балтада. 5,5 айлык кочкорду коюптур да, то есть прям ушунча болгон экен да. Бул өзү кууп токтото албайт экен. Кичинекей комнатага киргизип, койду кармап берип турса, иштей берет экен да. То есть бул бир Эмнеде, мен сага мындан да айтып коеюн: бул жакта эки эмени матка катары алып келиптир, бирөөсү токту, бирөөсү козулуу кой да. Анан мына брендовый цветти ушуларга койдум менчи, ушуларга экөөнө койдум. Анан берки кара, бул кошо эле жүрдү да, кара кууп, тим эле качырып эме кылды. Эми основной сарай биздики нары жакта го. Шаштырып атабы? А бул жакта баягы шаарга жакын, анан келди кетти удобный да. Бааларына келели эми. Биринчи сарын айтың, канча коесуң анын баасын? Сарынын баасы канча койсо, эми 63 000 кеми бар дейбиз. 63 000 кеми бар дейт. 63 000 ушулай. Мына кара козучу, кара козу? Кара козуну ушул доллар менен эле айтканда 1000 доллар дейм да. 1000 доллар кара козу, э? Басы чыкса берем, басы чыкпаса чоңойтом. Чоң. Муну жаңы кечээ выставка болду го, ошого эме кылды да, бир врачка алып барып, выставкага алып барып, эме чыгарам деп алып кеткен менден сурап, козулар деп чыгарам деп. Анан биз ага чейин жүнүн кырктырып койгон элек. Пока ориентировкага барганда жүнүн алдырбай келбепсиңер да деп эме кылып калды, айтып калды. Ошо эмеден, выставкадан биринчи местону алып келет эле бул. Жүнү кыркылып калган да. Жүнү кыркылып калган да. Болду. 63 000, 1000 доллар деп коюлду. Көрдүңүздөр, сөөктөрдүн айырманы көрдүңүздөр, сатылат экен. Биз видеону жыйынтыктайбыз. Бишкек, Дача Суу деп келе бересиздер мына ушул жака. Мынау тай дагы кошо сатылат экен, туугандар. Тай. Тору кашка тай. Машалла. Жаман муну башкача тай го, э? Сынды. Бул кочкорлордон тай жагып кеттим ба? Бизде өзүң билесиң го. Жылкынын жакшыларын кармайбыз. Машалла. Э? Бул 1 жаштык тайбы, канчалык? 1 жаш, ровно 1 жаш. Ровно 1 жаш экен. Машалла. Көкүрөк сындары. Сын аябай жакшы. Башты караңай. Жаман зор тай экен, а? Коюп коюп жүрөт да. Басыш. Кочкорлор да ушинтип басса, көкүрөгүн көтөрүп, а, башына. Машалла, мынау тайды караңыздар. Тай 1 жаш, бою 1,47. Бою 1,47, 1 жаш дейт. Мынау карашын көрдүңүздөрбү тайдын, биздин карашын? Өзү да аябай пыч. Ха, Беш кашка. Ушуга мен кличка кой десе, чагылган деп коймокмун да. Алдыңкы эмесин, кашкасын карасаң, чагылганга окшоп турат. Кана? Алдынан көрсөтөм. А, мынау кашкасы чагылган түшкөндөй болуп, э? Анан алдыңкы эки буту ак, анан арканкысы эмесине чейин, тизесине чейин. Мүчөлөрү жаман зор экен, э. Мүчө, бел, буттары, мынау бакайлары да узун, күлүк сымал го, күлүк окшойт, а бир болсо. Тушпай турган нерсе да, улакка жарайт. Универсал окшойт, а бул. Универсал, любой эмеге. Башы жаман адамды оорутат экен, э, тайдын. Көкүрөктөрүн кара, омуроолорун, өркөчтөрү, соорусу. Бүт жайында экен. Көз тийбесин, баардык жери жайында. Мурдулары да жаман сонун экен, а. Мурду чоң экен, э. Мунун башын эмне деп коет, э? Коён баш десең, ага да окшойт экен. Коён баш эмес бул. Жаман сулуу баш экен да баш. Баш как баш, кара. Ооба. Мына. Чочутуп көрөйүнчү. Бир мындай уруп койгон эмени. Бул Кандуу жылкылардын балдарынан окшойт, э? Бүлүк бар да канында. Айт. Чү. Узуна кармакты тушкат. Шт. А, машалла. Мүчөсү жайында экен, э. Бул ичкен нерсе эмес экен, э, бул, а? Мындай кандай десем, азыр спортивный варианттагы бизде аттар көбөйүп атпайбы? Прямо ошондой экен, а? Любой нерсеге. Как будто тренировка кылып чыккандай да. Шип шип чуркайт десең, чуркайт. Кубаны дагы аябай чуркайт. Путту цирктегидей таштайт окшойт, а? А, машалла. Жипти узартайлыбы? Ох, ох, ох. Сонун экен, узартса болчу да экен бир. Пауза кылып турбайсың, жипти коштуруп бир узартып. Азыр жипти бир кошобуз, туугандар, жипти. Машалла, мынау тай. Көз тийбесин, машалла. Баштарын кара. Ох, ох. Булар уже 1 жаштан өттүбү же ровно 1 жашпы? 1 жаш экен ровно. Ровно 1 жаш. Улакта чалып жүргөн ат. Ха, 5-5теби? 5-5те. Буну мен көлдөн алгам. Көлдөн, Караколдон. А, көлдөн алынган бул, а? А, тай, машалла. Мына тай, э. Ох. Бул неме? Жетек тай да бул, а? Энчиге самый раз да. Ай, мына өтө неберелерине энчи кылса, өмүр бою эстетип жүрө турган ат болот окшойт. Баштарын деле байкасаң. Минге эмес да эле, э? Жок. Бир-бир кармалган. Эми тайды үйрөтүш жеңил эле го дейм. Андай эле проблема эмес да. Мунун баасы барбы? Мунун баасын айта алайынбы? Баасы эми мунуку ушул 95 000, сүйлөшөбүз, ал жагы кеми бар бираз. 95 000 сом кеми бар, а? Машалла, мына. Баштарын Э? Ден соолугу полный, все жакшы. Буту, колу таза. Кол таза. Буяктары, муундары таптаза. Жайындабы? Бакайлары да узун. Саз короодо только өспүрүмдөр экен да, жаш кочкорлор, жаш тайлар, а? Өспүрүмдөр, мына мындай кылсаң камераны. Бул жерде дагы бир өспүрүм турат. Бизде чоң улак бар. Ошол буюрса чоңоюп атат. Узакта ичинде дагы жылкылар бар. Азыр эми көбү жайлоодо да. Анан ар жакта, сарайда. Ал жак салкын. Азыр өспүрүмдөр бул жака келет, э? Узак болот да. Машалла. Мына тай сатылат экен 95 000 сом. Мындайды жайлоого коюп койсоң, коркосуң да. Бирөө уруп кетет да. Уруп кетет да. Арашанды да ушундай да, жайлоого кошпойт бирөөгө. Кошо албайт. Же өзү багат, же ысыкта салпаңдатып, бул жакта өзү багат, же жайлоого өзү чыгат. Бирөөгө кошсо, ишенич жок дейт вообще. Козусун алмаштырып коет, ар бир нерсе болот экен. Токту. Айтсаң, сөзү көп экен да. Анан эми биз деле баягы уже элдер деле баардыгы эле ошондой болуп калды да. Жакшы нерсени жакшы тыйын калат. Анан каны бар нерсе любой время тазалайт. Туурабы? Ооба. Ошо мен деле эми арашаны жаңы эле баштагам өзүчө. Андай деле көп коюм жок. Күчтүү арашан алатторго окшоп 300, 300, 100, 200дүк коюм жок. Бирок буюрса болот. Аракеттебиз. Арашан деп. Кана, кош. Кандууду кармагыла, тектүүдү кармагыла дейт го. Машалла, мына. Көз тийбесин, биз видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Кочкорлор жакса, кочкорлорду алыңыздар. Тайды бирок колдон чыгарбаңыздар, сөзсүз. Тайды колдон чыгарбаш керек. Опа.